Кыргызстанда интернеттин өнүгүшү менен маалыматты жайылтуу жана алуу мүмкүнчүлүктөрү кеңейүүдө. Ушундан улам социалдык тармактарда жана сайттарда жалган, текшерилбеген маалыматтар жарыяланып кетүүдө. Мындайда маалыматтын кайсынысы жалган, кайсынысы чын экенин айырмалоо кыйынга турат. Жанагы блогер деп атаа, сошолорду массалык медиа каражаты деп таанылыш керек. Себеби таанылмайынча жоопкерчилик пайда болбойт. Биз ошол мындай группага киришибиз керек да, сиздердеги массалык маалымат каражатысыңар. Sen registrasyondan öttün mü, ötkün yoksun mu, ayırması yok. Sen masalıkka çıkıp atkan karajatsın, oşoğa jarasha sen uktarın var, iyi çok keçirin var degen tema çıkattı. Takdalbagan je çoğulgandı materyallarda jarıyalı menen koğumçuluktuğun gönülünün özlerine burdur hareketleri uçurduğun en göygölü maselesi. Özlerinin göz karandısı sanagan medyalar ölkü kızıkçılığından özlerininkün joğuru koyup auditoriya tartuu üçün gede mamlekettik sır dep sanalgan malımatlardı taratıp jibergen uçurlar bar. Ar bir jalpıga malımdok karajatın özünün redaksiyalık sayasatı bolot. Anı kojo oyundarı je karjı bulağı anıktayt. Jeke basılmalardı jeteldik uyumdar karjılayt dedi medya ekspert Mırzakattın Aliyev. Ошол эле массалык маалымат каражаттары, журналисттер, блогерлер белгилүү бир ошол финансыга муктаж болуп турат да. Айталы, ошол эле жанагы көпчүлүк учурда эми бул көбүнчө батыш өлкөлөрүнөн келет, гранттар келип атпайбы? Анан ал гранттар мындай максаттуу түрдө берилет. Алар белгилүү бир мындай максатты көздөп берилет жана ошол грантты иштеткен адам ошол грант берүүчүнүн талаптарына жооп бере турган материал даярдаш керек болуп калат да. Анан бул бардык учурда эле биздин өлкөнүн саясатына, биздин айталы элдин кызыкчылыгына төп келе бербейт да. Мына жана кээ бир учурда коомдо мындай карама каршылыктар болуп кетип атканы да ушундан. Ошондой эле өлкөдө сөз эркиндиги деген терминге жамынып алып, каалаганын кылып келген ЛЖ мекенчилдер арабызда көп экендигин президент кабарга берген маегинде да айткан. Өлкөгө бүлүк салгысы келген арам ойлууларга жол берилбестигин кошумчалаган. Кыргызстанда сөз эркиндигин чектей албайбыз. Ага эл жол бербейт. Кыргызстандын эли илгертен сөз эркиндиги менен жашап келген эл. Мындандарда сөз эркиндиги менен жашай берет. Сөз эркиндиги жок дегендер сөз эркиндиги деген терминге жабынып алып, каалаганын кылып келгендер. Сөз эркиндигине жабынып алып өлкөгө бүлүк салууну пландап жүргөн ылжы мекенчилдер. Биз өлкөгө бүлүк салгысы келген андай арам ойлууларга жол бербейбиз. Сөз эркиндиги деген терминге жабынып алып, биздин менталитетибизге, салтыбызга, табиятыбызга туура келбеген үгүт иштерин жүргүзүп, элди бузуп жатышат. Жалган маалымат таратып, кимдир бирөөлөрдүн абройуна шек келтирген учурларда болуп жатат. Элдин бар аларды көрүп билип эле турат. Эгер бийлик сөз эркиндигине каршы адилетсиз кадамдарга барсак, эбак эле эл көтөрүлүп кетмек. Ал эми чыныгы сөз эркиндигин колдонуп, бийликти сындап, бийликте олтурган коррупционерлердин бетин ачып, кемчиликтерди айтып тургусу келген жарандарыбыздын жөнү башка. Алардан бизге бир гана пайда келет. Андай жардам бергиси келген жарандарыбыз интернет аркылуу же Бишкектеги Максим Горький аянтында каалашынча айтып, кайрылуу кыла берсин. Медиа серепчилер айтылган сөздүн да жоопкерчилиги болушу керектигин белгилешет. Анан бүгүнкү күндө албетте редакциялык саясаттын алкагында маалыматтык саясат жазылат. Редакциялык саясаттан көз каранды маалыматтык саясат. Биринчиден бул эмне болгон массалык маалымат каражаты? Кандай саясатты жүргүзүп атат? Анан баары чогулуп келип бир эле максат болуш керек. Бул Кыргызстандын коомдук аң сезимди туура калыптандыруу. Себеп дегенде ошонун эгер туура эмес калыптандырып, башка жака буруп алып, башка бир мындай баалуулуктарды ошого салып алсак коомго, анын жыйынтыгы жакшысы дагы, жаманын дагы ушул кыргызстандыктар тартабыз. Жалпыга маалымдоо каражаттар коомду агартууда маанилүү ролду ойнойт. Адистер дүйнөдө жаңы маалыматтык технологиянын тез өнүгүшүнө жараша Кыргызстанда ага ылайыкташы керектигин белгилешет. Ага ылайык массалык маалымдоо каражаттарында жаңы милдеттерди жана жоопкерчиликтерди аныктоо керек. Ал үчүн ЖМК жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү учурталабы. Белгилей кетсек, аталган мыйзамга акыркы жолу 2017 жылы өзгөртүүлөр кирген. Документ 1992 жылы кабыл алынган. Дүйшөн Шаршенбеков, Руслан Бароненко, ЛТР Бишкек.